Құдай бұйырса, мына бүгінгі сіздерменен бүгін өте тұрған сабақ өстің темасы бұл уақыф мәселесі турасында. Уақыф деген емне, ал қандай қоторлар, исламда, шариатта қандай қаралат ошол уақыф мәселесі бойынша. Бұл уақыф деген өзі сөзме сөз қоторғанда бұл арабша ошол дини термин тоқтату, чектөө деген маңын білдіреді. Мындай айтқанда, ошол Алла жолунда чектөө, Алла жолунда тоқтату. Бир буюмду же бир акчаны же буюмду же кыймылсыз мүлктү кандайдыр бир атаган Кудай үчүн Алла жолунда сооп жолунда иштесин деп атаган буюмуңузду Кудай жолунда чектеп, ошол жалаң Кудай жолунда иштесин. Андан түшкөн пайда, андан түшкөн каражаттардын бардыгы Кудай жолундагы сооп жумушка иштесин деп, Кудай Таала жолунда чектеп койгон мүлкүңүз же ошол байлыгыңыз же ошол Кудай жолунда чектеп койгон нерсеңиз буну вакыф деп айтылат. Мына ошо вакыф деген ушун мааниси ушундай которулат. Ошол вакыфтын эми вакыф деп эле арабча термини менен айта берейли, кыргызча которгондо Кудай жолунда чектелген мүлк, байлык же буюм ушундай кыймылсыз мүлкпү, кыймылдуу мүлкпү айырмасы жок. Кудай жолунда чектелип коюп коюлган нерсени ошол вакыф деп түшүнөбүз да, ошол вакыф деген терминди колдоно беребиз. Анткени бул кадимки эле шариатта колдонуп жүргөн терминдердин сөздөрдүн бири. Ошондуктан вакыфтын Кудай жолунда коюлган байлыктын ошол мүлктүн сооптору артыкчылыгы жөнүндө да айтабыз. Бул нерсе исламда бая жаңы нерсе эмес. Исламдагы бар башынан баштап эле түптөлүп келаткан нерселердин бири. Мына вакыфка коюу бул маданияты, ошол вакыфка коюу бул түшүнүгү илгертеден эле пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам ушул динде калтырып кеткен түшүнүктөрдөн бири. Мына бул вакыф маселеси бул өлгөндөн кийин да соо барып тура турган амалдардын бири. Бардыгыбыз эле бул дүйнөдөн кайтыш болобуз, кайтыш болгондон кийин да адамдын амал китеби жабылбайт. Амал китеби кыямат күнгө чейин жабылбайт, ачык турат. Ага сооп барып турат, эгер вакыфка окшогон жакшы иштерди калтырып кеткен болсо. Же күнөөсү барып турат, эгер бир күнөө иштерди калтырып ошого себепчи болуп кеткен болсо. Кабырда жатканда амал китеби жабылбай болуп турат, качан кыямат күнгө чейин. Кыямат күнү болгондон кийин амал китептери жабылат, андан кийин сооп да күнөө да барбайт. Мына ошол сооп барып тура турган, өлгөндөн кийин да барып тура турган амалдардын бири ошол вакыфтын сөзү. Мына пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам дан рыбаят кылынган хадисте, Тирмизи рыбаят кылган хадисте келет, мына үч нерсе адам өлгөндөн кийин да соо барып турат. Ошонун биринчиси ас-садакатул жария деп келет да. Садакатун жариятун деп келет. Бул ошол соо токтобой жүрүп турган садака. Мына ушул нерсени алымдар ошол вакыф маселесине келип ошол түшүндүрөт. Мындайча айтканда соо жүрүп тура турган, токтобой тура турган, пайдаланып тура турган буюм таштап кетсе ошону соо барып турат. Мына ушу окшош нерселерди вакыф маселеси деп карашат алымдар. Мына ошондуктан баягы биз ушул вакыфтын сообу өлгөндөн кийин да барып тура турган бир иш чара амалдар экендигин мына ушул хадистен да билебиз. Мына башкача айтканда бул нерсе баягы жакшылыкка болгон, акыретке болгон бул инвестиция десек да болот. Инвестициянын түшүнүгү ошондой да. Сиз бир нерсени сарптайсыз, ошондон пайда түшсүн, ошондон пайда кийин келсин, кийин мага ошонун пайдасы келип турсун деп. Ошол нерсе мына ушул ушунун пайдасы вакыттын соолу. Акыретте келип турат. Ал качан колдонуп жок болуп кеткенче, түгөнүп жок болуп кеткенче анын соо акыретке болгон инвестиция ушул болот да, вакыф болот. Ошол вакыфтын соо ушул акыретке чейин көбөйө берет, ошол нерсе кете берет. Бунун садакадан айырмасы бар. Вакыф дегендин садакадан айырмасы бар. Садака бир жолу бересиз. Садаканы бир жолу бересиз, бирөөгө анын да соо бар, анын да өзүнчө артыкчылыгы бар, фазилеттери бар, сооптору бар. Бирок ошо бунун айырмасы
Бул садакадан ушул айырмасы сиз бир жолу эле берип, анын согу чектелип калбайт. Садакада бир жолу бересиз болду. Ошо алган киши ошого ээ болот, аны кандай колдонот, кандай өзүнө кириштейт, кандай пайдаланат, ал бүттү. Ошо менен токтойт. Ал эми вакыфтын нерсеси, жолу сиз бир жолу Алла жолунда ошол пайда келип тура турган нерсени сооп жолунда бересиз. Анын көп эмне токтобой пайда келип тура берет. Мисалы бир буюмду бересиз, же бир мүлктү бересиз, же машина, же үй, же кичинекей аз акчадагы мисалы суммабы вакыф шарты менен деп берсеңиз, анын шарты уже вакыф шарты менен ислам тарыхында каралгандай вакыф шарты менен каралат да, анын нерсе соогу дайым токтобой барып турат. Анда биякта шарттарын айтып өтөбүз, кандай шартта, эмне үчүн токтобой барып турат, эмне үчүн садакадан баягы айырмасы болуп атат, ошо кийин мында биякта шарттары келгенде айтып түшүндүрүп беребиз. Мына демек айырмасы ошондо. Бул бир жолу вакыф деген нерсе бир жолу эмес. Ал өмүрү бою өлгөндөн кийин деле иштетилип, ошол нерсенин соо тийип тура турган, мындайча айтканда көп жолку тынымсыз. Орусча айтканда жана многоразовый бар го, одноразовый эмес, многоразовый. Көп жолку тынымсыз соопко жетип тура турган, келип тура турган иш чаранын бири болуп эсептелет. Мына ушул вакыфтын ислам тарыхынан карап көрсөк, ислам тарыхында пайгамбарыбыздан баштап эле буну өтө көп колдонушкан. Мына Жабир ибн Абдулла разиаллаху анху айтат, мына сахабалардын дейт, которомосун айта берейин, сахабалардын кайсы бири вакыф кылганга күчү жетсе, ошол замат колдон келишинче вакыф аткарышчу дейт. То есть өзүндө бир ашыкча мал мүлк пайда болдубу, ашыкча каражат же ашыкча бир мүлк пайда болдубу, ошол нерсени колдон келишинче ошол вакыфка сарптап койгонго аракет кылат эле. Анткени аны сарптап койгондон кийин анын уже ал вакыфты башка эч ким алганга, өзүнө кириштегенге, өзүнө иштеткенге укугу жок болуп калат да, ал ошо ортодо туруп калган, токтотулуп калган болот. Ошонун соо дайыма бара берет да, келе берет ортодо эмне турган. Анткени мына ушул немесин вакыфтын соо жанагы айткандай эле бул ээсинен да эч кимдин, бул кудайдын мүлкүнө айланып калат мындайча айтканда. Ал мүлк вакыф кылгандан кийин ал мүлк Аллах тааланын мүлкүнө айланып калат. Ал ээси да ага акылуу болбой калат, аны иштеткенге ээси болбой калат, уже колунан чыгып кетти. А аны кабыл алып иштеткен киши да ага ээ чыга албай калат. Кабыл алып иштеткен киши да анын ээси болбой калат. Бул ортодо токтоп калган, ушул токтоп калган бир сооп жолунда гана иштетиле турган бир нерсеге айланып калат да. Ушундай иш чарага айланып калат. Ошондуктан вакыфтын соогу көбүрөөк болгондо сахабалар, ошо пайгамбардын жанында жүргөн замандаштары көбүнчө ушул вакыфка колдон келишинче мүлкүн ыйгарганга аракет кылышкан. Мына пайгамбарыбыздын учурунда пайгамбарыбыз жаңы Мединага келгенде келип туруп мына мечит курулат. Мечит курулганда мындай мечитке келип туруп ошол Бану Наджар деген Бану Наджар деген уруу болгон, ошолорго кайрылып келгиле мечит курайлы, аны буну жериңерди баалагыла, ошол милетиңерди баалагыла, ушул мечит куралы дегенде ошол Бану Наджар деген коом ошол жок дейт, биз сизге баалабайбыз, биз сизге кудай жолунда эле өткөзүп беребиз дейт. Мына азыркы күнгө чейин ошол нерсе, ошол вакыф иштелип атат да. Мындай мечиттер, мындай нерселер араб өлкөлөрүндө көп эле бар. Мына пайгамбарыбыздын убагында курулган мечиттер азыркы күнгө чейин сооп алып келип атат. Анткени аны ошол вакыф кылып токтотулуп койгон. Аны эч ким ээ боло албайт, эч ким аны бузганга же болбосо аны жок кылганга же өздөштүрүп менчиктеп алганга укугу жок шарият боюнча. Ошондуктан мына ошол пайгамбардын учурунда вакыф кылынган нерселер азыркы күнгө чейин бар. Ойлоп көрүңүздөр, канча кылым өтүп атат, канча миңдеген жылдар өтүп атат мисалы. Канча ошол убактан бери бул вакыф өкүмүнө түшкөндөн кийин уже бүттү. Анын ошол өзүнүн шарттары, өзүнүн немесине карата, талаптарына карата ал шарият жолунда, сооп жолунда гана иштеш керек, азыркы күнгө чейин жетип атат. Мына Усман радиаллаху анхуда Рума деген кудукту, ал убакта билесиздер суу өтө тартыш болчу, азыркыдай ар бир үйдө суу жок, краник жок.
Бир кудук болот, бир айылга бир кудук болот, бир шаарга бир кудук болот. Ошол кудуктан суу алышып, ошол кудуктан пайдаланышкан. Мына ошол Рума деген ошол кудук болгон, ал ошол Медина элинде өтө чоң көпчүлүк негизги элдер ошодон суу ичишкен. Ошону да Усман радыяллаху ошо сатып алып, аны вакыф кылып эмне Кудай жолунда берип койгон. Мындайча айтканда анын ээси жок калганда, ээси Аллах Таала болот да, ошол түшкөн ошондон суу алуу бул бекер болуп калат. Бардык ошол жерде жашаган элдерге бекер суу алынган. Андан мурда ал кудуктун суусун сатышкан да, ошол вакыф кылып сатып алып туруп вакыф жолунда берип койду эле, анын суусу бекер болуп ошол качан түгөнүп калганча ошол жерде жашаган элдергедин пайдасына иштеп турган. Мына ушундай көрүнүштө кылган. Ал эми мына Умар радыяллаху анху бир жерди вакыф кылган. Хайбар деген жерде бир ошол жерди алган, ошол жерди алып туруп вакыф коюп койгон. Ал жерде иштетилген, ал жерде курма эгилеби, башка эгилеби, эмне нерсе эгилсе ошол жерди иштеткендин пайдасы бүттү. Ал ошол кыямат күнгө чейин болду. Вакыф болуп калганда ошонун пайдасы Умар радыяллаху анху согу жазыла берет. Эмне үчүн дегенде ал жерди алып туруп Кудай жолунда вакыф кылып берип койгон, ошонун пайдасы согу дайым иштеп барып турду. Мына Умар радыяллаху анхудан ушундай нерсе вакыф калтырган. Жана көп буга окшогон мисалдар. Демек бул деген сөз эмне? Бул деген вакыф маданияты калыптанып келген. Илгертен эле бул вакыф түздөн түз эле коомго пайдалуу иш. Түздөн түз эле бейбечарларга пайдалуу иш. Бул жерде эч кандай байдын мүлкү болбойт, берген кишинин акысы болбойт, түз эле элге иштетиле турган нерсе ушул вакыф болуп эсептелет. Мындайча айтканда социалдык жактан абдан пайдалуу иш чара да бул вакыф деген нерсе. Мына Меккеде да билесиздер, угуп жүрөбүз азыркы күндөрдө да бизден Орто Азиядан бизден барган ата бабаларыбыздын бирөөсү вакыф кылып ушул Харам мечиттин жанында ушу жер бар экен, анан вакыф кылып берип койгон экен. Ушул Мавараннахрдан келген, ошол Орто Азиядан келген менин элим үчүн, ушул биз кишилери үчүн мына вакыф деп калтырып кеткен экен. Азыркы күнгө чейин бизден барган ажылар бекер жатаканага жатып атпайбы? Ошону ошол биздин ошол угушубуз боюнча ошол бизден барган ошол жердеги аталарыбыз ошол жерге вакыф кылып койгон. Вакыф дегенден кийин уже бүттү. Өкмөт аны өзүнө алып алганга укугу жок болуп калат да, өзүнө кириш дегенге. Ал эл үчүн гана иштеш керек. Эмне үчүн багытталып коюлду вакыф? Ошол багытта гана иштеш керек. Мына ошол биздин ошол ата бабаларыбыз жерден вакыф кылып ошол жатакананы таштап кеткен экен, азыркы күнгө чейин пайдаланып атабыз. Азыркы күнгө чейин ошол ажылар ошодон пайдаланып бекер жатаканадан мисалы пайдаланып атат. Демек бул деген сөз азыркы күнгө чейин ошол кишиге согу барып атат, тийип атат. Бул садака кылып эле бирөөгө бир жолу садака деп берип койгон жок да, ошол вакыф деп берди. Ошол вакыф деп бергенден кийин анын пайдасы ошол нерсесине кабырга азыркы күнгө чейин жетип алат. Мына ушул маданиятты биз өздөштүрүшүбүз керек. Ушул вакыф маданиятын өздөштүрсөк абдан жакшы болмок. Биз көбүнчө мисалы сооп табыш үчүн мына садака кылып эле биз бир жолу берип эле жеңилине качып кутулганды ошол адат кылып алганбыз да. Чыгасың ошол жерде жолдо бирөө кетип атат, берип коесуң, же чыксаң эле мечиттен чыксаң эле бирөө турат кайыр сурап мисалы ошого берип коесуң, же болбосо ошого окшогон бир эптеп эле мындай жеңил эле бере саласың, кете саласың, болду, башың оорубайт. Ошого көнүп алганбыз. Ал деле сооп иш. Бирок эгер сиздин берген нерсеңиз, атаган нерсеңиз дайым кыямат күнгө чейин согу барып тура турган иш болду десеңиз, сиз атасаңыз аны вакыф шарты менен иштетсеңиз болот. Эми вакыф шартында баягы 5 сом 10 сом ал нерсени вакыф кылыш кыйын, бирок көбүрөөк чогултсаңыз көбүрөөк сумма болот да, ошол сумманы вакыф шартына кылып туруп койсоңуздар, ал вакыф шартын эч ким ээ боло албайт да, Кудай жолунда акыретке чейин сиз өлгөндөн кийин деле согу бара бере турган иш чарага айланат. Мына ушул маданиятты калыптандырсак, бул биздин коомубузга пайдалуу, эл журтка пайдалуу жана кедей кембагалдарга пайдалуу, сизге да пайдалуу акыретке болгон инвестиция болуп эсептелет да. Ошон үчүн ушул вакыф нерсесин жакшы өздөштүргөнүбүз өтө жакшы болуп эсептелет да.
Мына бул нерсени биз баягы эгер ал нерсени кандай жолдор менен вакыф кылыш керек десе кененирээк сабактан кийин деле мисалы бизге кайрылсаңыздар деле биз жол жоолун түшүрүп айтып неме беребиз да. Эми азыркы заманда мисалы проект катары кээ бирлери ошол нерсени түздөп проект катары кылып туруп ишке ашырып коюп атат. Кээ бирлери өзү фонд катары ишке ашырып мисалы коюп атат. Ар кандай жолдору бар. Ошол нерселердин маданиятын ошол мындай сиңирип мындай вакыф жолунда ишке ашырганыбыз абдан сооптуу болуп эсептелет. Мына вакыфтын шарттары кандай шарттарда болуш керек? Жанагы айтып өткөндөй эле бул вакыф Алла жолунда чектелип токтотулган мүлк болуп эсептелет. Бул сатканга да болбойт буну. Вакыфка койдубу бир нерсени? Көбүнчө вакыфка мисалы кыймылсыз мүлктөр коюлат. Кыймылдуу мүлктөр коюлат. Акчалай түрүндө коюлат. Бир буюм түрүндө коюлат. Ошол нерседен түшкөн пайда, ошол нерседен түшкөн пайда Кудай жолунда гана иштетилиш керек болот. Вакыфка бергенден кийин уже ал жерде ээси ээ болбой калат. Өзү кайра иштетсе, өзү алса харам болот. Анткени уже вакыфка берип койду. Же аны берип иштетип аткан киши өзүнө өздөштүрүп алса, ал да харам. Ал да харам, ал туура эмес. Ал күнөөкөр болот. Ал эми бирөөдүн атына катталышы мүмкүн, анын эч кандай зыяны жок, каттала берет. Бирок иштетилген жолу, иштетилген соогу, же болбосо иштетилген каражат, түшкөн каражаттын бардыгы бул Кудай жолунда белгиленген кандай жолго иштетилиш керек. Кандай жолго белгиленди, ошол жолго. Эгер кыймылсыз мүлк вакыф кылынса, ал акырына чейин кыймылсыз мүлк катары эмне кылыш керек? Пайдаланыш керек. Кыймылдуу мүлк вакыф кылынса, ал ошол акырына чейин жок болуп кеткенге чейин кыймылдуу мүлк катары пайдаланыш керек. Акчалай болсо акчалай мүлк, аны алмаштыруу мүмкүн эмес. Кандай ташталса ошондой пайдаланыш керек да. Бирок кээ бир ошол немеле шарттарга караша алмаштырса болот, бирок ал өтө бир зарылчылык шарттарга карата. Зарылчылык шарттарга карата болбосо ошол кандай мүлк ташталса ошондой гана иштетилиш керек. Ошол вакыттын ошондой өзгөчөлүк касиети бар да. Ошол нерсе анан соо дайым үзүлбөстөн болуп турат. Мына аны башка бирөөгө мураска берсе да болбойт, башка бирөөгө белек катары берсе да болбойт, башка бирөөгө сатып жиберсе да болбойт. Мына ушул бүттү деген вакыт деп ошол мааниси ошол токтоду, Кудай жолунда чектелди деген сөзгө жатат да. Эми аны иштеди мына аны биз толук мүлк катары берсек болот, бирок кээ бир учурларда бир нерсенин жарымын вакыф кылганда нерселер кездешилет. Мисалы бир уйду вакыф кылсаңыз, уйду берсеңиз, уйдун сүтүн вакыф кылсаңыз болот. Уйдун өзүн эмес, сүтүн. Мындайча айтканда андан саалган сүттүн бардыгы болду. Кудай жолунда гана иштетилиш керек. Аны өздөштүргөнгө эч кимдин акысы жок. Же койдун жүнүн мына ушундай нерселер да мурда болуп келгенде койдун жүнүн вакыф кылыш мүмкүн. Кой өзүнүкү эле болот, бирок жүнү вакыф. Жүнү дегени ал жүнүн уже өзү пайдаланганга алганга уже акысы жок болуп калат. Анын жүнү жалаң гана сооп жолго иштетиш керек. Мына ушундай. Эгер бир толук мүлктү сиз вакыф кыла албасаңыз, ошол мүлктүн кандайдыр бир бөлүгүн вакыф кылып койсоңуз болот. Ошол вакыф кылгандан кийин аркага кайтарууга мүмкүн эмес. Кайтарылбайт бул кыямат күнгө чейин. Ошол жолдо иштетилет. Кээ бирде толук мүмкүн үйдү, жерди, ар кандай нерсени толук түрдө гана түрдө да вакыф кылсаңыз болот да. Мына ошону иштеткен киши абдан аманаткөй иштетилиш керек. Абдан бул аманаттуу көз караш менен каралыш керек. Анткени бул нерсе сооп жолунда иштетилет. Бул туура эмес, шариятка туура келбеген жолдо вакыф кылган болбойт. Мисалы күнөөкөр казинону вакыф кылып койсоңуз болбойт. Кумаркананы мисалы, же бир ошогон мисалы, же бир арак чыгарган цехиңиз болсо, завод болсо, эми Кудай сактасын андай туура эмес иштерден эгер ошону вакыф кылып койгон, мындайча айтканда шариятка туура келбеген күнөөкөр бир иш аракетти вакыф кылган болбойт. Анткени ал шариятка туура келбейт да. Бирок мындай адал шариятта уруксат берилген иш чараны вакыф кылса же буюмду вакыф кылса болот да. Ошон үчүн баягы бул нерсе аманат. Аманатты вакыф кылгандан кийин
вакыф кылгандан кийин бул вакытты өтөө аманаттык менен иштетиш керек. Аны жеп койбостон, мисалы бирөөсү мына булну иштетиңиз Кудай жолунда деп тапшырат да, үйүнбү, машинасынбы, жеринби, же акчасынбы, ошону иштетип аткан адам абдан эмне кылыш керек? Аманатка бекем туруш керек. Анткени аны иштеткенде өтө аны айлык катары чыгарып алса болот. Вакыттан түшкөн акчадан айлык катары иштетилген киши, иштеткен кишиге алса болот. Бирок ал нерсени андан ашыгын өздөштүрүп алуу бул туура эмес, арам. Анткени анын вакыфтын өкүмү бир гана Кудай жолунда, сооп жолунда гана иштетилиш керек болуп эсептелет да. Өзүн угунан бурулбаш керек болуп эсептелет. Ошондуктан мына ушул вакыфты иштеткенде да аманатка өтө бекем турган кишилерге иштетүүгө буйрушубуз керек. Мына Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам аткен ушул туурасында хадисте айткан: Инна унасан ятахавадуна фи малиллахи бигойри хаккин фалахумун нару яумал кыяма. Кээ бир адамдар бар дейт. Кээ бир адамдар бар, алар Алла Тааланын жолунда коюлган мал мүлктү ушунчалык колун салып ошол мал мүлккө кол салып пайдаланып киришет, акысыз. Бигойри хаккин деген акысыз. Чегерилген айлык же бир нерсе болсо ал акылуу болот. Акысыз ошодон колун салып пайдаланып ошону жеп киришет. Фалахумуннар кыямат күндө алар үчүн тозок болот дейт. От болот дейт. Ошондуктан вакыфка берилген нерсени иштеткен адамда аманатты жакшылап сакташ керек, абайлаш керек. Пайгамбар айтып атат: Ашыкча акынын ашыкча нерсеге колуңуз кирип кетсе ал нерсеге, ал акыга, вакыптын акысына, анда фалахумуннар кыямат күндө жакшы болбойт. Кыямат күндө тозок болот турат. Ошондон иштеткен кишилер да Кудай берди биягын болду деп эле каалагандай нары бери калчай бербеш керек да. Мына Алла Таала жолунда койдуңбу? Болду. Килгишпе. Мечит куруп бердиңби Алла Таала жолунда? Болду. Ал вакыф. Ал Кудай үчүн берилген. Бир жерди бердиңби? Болду. Ал вакыф. Кудай үчүн берилген нерсе. Аны сиз кайра менчиктеп алганга, анын пайдасын сиз көргөнгө акыңыз жок, ал арам сиз үчүн. Анткени вакыф Кудай жолунда берилди. Эмне жол болсун? Мечит болсун, медресе болсун, мектеп болсун, коомдук жай болсун, эмне нерсе болсун, берилгенден кийин болду. Ал нерсе кайра аны тартып алуу же кайра анын пайдасын көрүү ал берген киши үчүн мүмкүн эмес. Ал эми иштеткен кишилер үчүн ал акысынан алып ашык кол салганга мүмкүн эмес. Ал харам, ал болбойт. Ал неме шариятта өтө кайтарылган нерсе. Эми мына вакыфты кайсы жолдорго иштетебиз мына? Вакыфтын иштетүү жолдору өтө көп. Негизинен соопчулук жолун иштетилет. Биринчиден мына аль-хажатул амма дейт. Жалпы коомчулуктун муктаждыгына иштетилген жакшы. Вакыфты түшкөн акчаларын жалпы коомчулуктун муктаждыгы үчүн. Эми коомчулуктун муктаждыгы өтө көп да. Өтө көп. Ошонун ичинен бөлүп айтканда мына ушул бейбечараларга, жолоочуларга, жалпы социалдык муктаждыгы бар адамдарга, аларга садака катары иштетилген жакшы. Ошону түшкөн сайын садака кылып аларга берилип турат. Садака кылып берилип турат. Мына ушул жанагы Умар разияллаху анхунун Хайбарда бир жерди вакыф кылып берди дебедикпи? Иштетилип аткан жерди. Ошол жерди анын ошол анын багытын бейбечарларга деп атаганда ошондуктан бейбечарларга иштетилип келет. Вакыф коюлганда шарты аталыш керек. Аталыш керек. Бул кайсы жолго, кимге иштейт, эмне багытта иштейт деп аталыш керек. Бир шарт ошондой. Бул бейбечарларга иштесин деп. Же болбосо бул илим жолунда иштетилсин. Же болбосо бул саламаттыкты сактоо жолунда иштетилсин деп туруп аталыш керек да берилген вакыфтын соогу. Же бул мечитке иштетилсин, мечитке пайдалансын деп туруп ушундай аталыш керек. Ошол аталган жолунан өзгөрбөй ошого качан жок болуп кеткенге чейин, кыямат күнгө чейин ошол жолду иштетилиш уже парз болуп калат, милдет болуп калат, аманат болуп калат. Мына ошондой иштетиле турган жолдордун бири бул эмне? Бул бейбечарлар, жолоочуларга, жетим жесирлерге иштетилесин деп вакыф койсо ошол жолго иштетилишке абдан бул жакшы. Экинчиси бул ошол коомчулукка суу чыгарып берүү жолунда. Коомчулукка бул да ошол хадистерде келген сахабалар кылган жолдордун бири да суу чыгарып берүү. Суу кайсы жерде көйгөй болуп атса таза суу, ошол жерден суу чыгарып берип койсоңуз, анын суу чыгып канча киши пайдаланса
бул вакыф болуп эсептелет, аны башка бирөө өздөштүрүп алганга мүмкүнчүлүк болбойт. Бул да жакшы пайда. Ошондуктан баягы карап көрсөңүздөр, көпчүлүк мына араб өлкөлөрүнөн, мусулман өлкөлөрүнөн келген соопчулук долбоорлор ушундай долбоордо келет. Бейбечарларга, жетим жесирлерге же суу чыгарып берем деп, же мынакей больница куруп берем деп, мисалы ошол багытта келет да. Анткени мына ушулардын баардыгы хадистерде айтылган, шариятта көрсөтүлгөн жолдор. Мына ошонун бири мына ошол больница куруу жолдору. Мисалы мына Валид ибн Абдул-Малик деген амир болгон экен ислам тарыхында. Мына ошол биринчи пайгамбарыбыздан кийин эң биринчи ошол оорукананы вакыф кылып берген мына ушул киши болуптур да, ушул амир. Мына тарыхта оорукананы, жалпы эле оорукананы вакыф кылып берип койгон, ал жерде бекер дарыланышат. Ал жерде келген кишинин баардыгы, ошол жерде келген кишинин баардыгы ал жерде бекер дарылануусу уже милдет болуп калат да. Ошон оорукананы ошол киши вакыф кылып берген экен. Андан кийин деле азыркы учурда деле көп мисалдар бар ушундай жакшылык жолдорунда вакыф кылган мисалдары. Андан кийинки дагы бир жолу бул илим, фи мажалати таалим ва даава. Илим жана даават, исламга чакыра турган даават жолдорунда жана илим жолдорунда, жалпы дин илим болобу, дүйнө илимдери болобу, кыскасы коомго пайда тийген илим болсо, ошол илим билимди өнүктүрүү жолунда да вакыф кылса, бул абдан сооптуу, пайдалуу иш. Анткени мына ошол илим алып аткан учурда адам эң негизги ошо жардамга ошондо муктаж болот. Анткени илим алып аткан адам бул акча тапканга мүмкүнчүлүгү жок, ал бизнес кылып соода кылганга мүмкүнчүлүгү жок. Ошол илим алып аткан учурда көбүрөөк муктаждык болот да. Сиз эгер акчаңыз болсо, же каражатыңыз болсо, же мүлкүңүз, кыймылсыз мүлкүңүз болсо, же кыймылдуу мүлкүңүз болсо, ушундан түшкөн каражат илим билим алгандардын жолуна деп туруп вакыф кылып койсоңуз, мына ошол да абдан сооптуу иштерден. Мына хадисте көрсөтүлгөн жолдордун бири болуп эсептелет да. Мына ошондуктан баягы илим билим жолдоруна да иштетилген абдан жакшы сооптуу багыттардын бири болуп эсептелет. Мына хадисте ушул нерселерди баяндап, хадисте баяндап бир хадис келет. Ошонун кыскачалап айтканда кайсы жолунан, кайсы нерселерге көбүрөөк көңүл буруп иштетилиш керек, мына ушул нерсени биз хадистен да далил катары мисал кылып айтып коелу. Мынакей Ибн Маджанын китебинде келет экен сунанда, мына пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтат дейт: инна мимма йалхакул муъмину мин амалихи ва хасанатихи баада маутихи илман нашараху ау валадан салихан таракаху. Мына момун адамдын өзүнүн амалы жана соопторунан өзү кайтыш болсо да барып тура турган, токтобой барып тура турган жолдорунун бири дейт. Бул эгер бир илим калтырып кетсе, өзү илим берип кетсе бирөөгө, же бирөөлөрдүн илим бергенине берген жардам берип, ошол илимин таратканга жардам берип кетсе, мына ушунун сообу барып турат дейт. Экинчиден, эгер өзү бала алуу болсо, баласын жакшы бала тарбиялап кетсе, ошол баланын кылган ар бир жакшылыгынын сообу барып турат дейт. Андан кийин ау мусхафан варисаху, же өзүнөн кийин Куран, бир Куран китеп калтырып, аны Куран китепти калтырып кетсе, андан канча киши окуса, ошонун соо барып турат. Эми бул жерде баягы Куран китеп деп айтылган, бирок Куран эмес, кайсы шарият китеби болсо деле, кайсы пайдалуу китеп болсо деле, ошол китепти жазып калтырып кетсеңиз, же бир жазылган даяр жакшы китепти сатып алып бирөөгө мисалы Алла жолунда деп туруп таштап кетсеңиз, мына ушунун соо барып турат дейт. Ау масжидан бана, же мечит ибадаткана, мечиттерди куруп кетсеңиз, анда окулган сооптордун баардыгы барып турат дейт. Ау байтан либни сабил, же бир жолоочуларга үй куруп кетсеңиз, бул келген жолоочулар пайдалансын деп. Азыр мисалы жатакана куруп кетсеңиз, Меккеге барганда биз бекер жатаканага жатып атабыз деп атпайбызбы? Ошол сыяктуу бул жерден деле жолоочулар келип жатып, эс алып, кайра жумушун бүтүрүп, башка жака сапарлуулап кетиш үчүн жатакана куруп кетсеңиз, вакыф кылып бекер жатып кетсин деп, ошол нерсе да барып турат дейт. Ау нахран ажраху, же болбосо бир суу агызып кетсеңиз,
Бир эгин тала суугарганга бир суу агызып, суу жетпей жаткан жерлерге суу агызып, эгин тала курулуп, иштетилип, ал эл пайдаланып тургандай суу агып, суу чыгарып кетсеңиз бир жерлерге. Бунун соо барып турат дейт. Ау садакатан ахыражаха мин малик. Же болбосо өзүнүн малына садака кылып берсеңиз деле, кандай түрү болбосун, кандай түрү болбосун садаканын, ошондой кылып берсеңиз деле, бул фи сихатихи ва хаятихи талахакуху баада маутихи. Мына ушундай көрүнүштүн бардыгын өзүнүн соо дени карды соо болуп турган учурда жана өзүнүн тирүү болуп турган учурда азыркы аталган нерселердин бардыгын кылып кетсеңиз, анын соо токтолбостон ошол өлгөндөн кийин да барып турат деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мына ушул хадисте айткан экен. Мына ушул хадисте ушундайча кыскача вакыфтын жолдорун көрсөтүп кеткен. Эми азыр мына ушул эле хадиске ылайыктуу кылып туруп, азыр вакыфты иштетүүнүн жолдорун, жакшы жолдорун иштешип чыккан жолдор бар. Ошондуктан мына колдон келишинче биз бир жолу эле садака кылып туруп эле ал менен чектелип калбастан, жакшынакай эринбестен ошол вакыф катарында таштайлы, вакыф катарында шарт коюп таштайлы. Ошол вакыфыбыз бизден кийин да көпчүлүк элге соо жетип тура тургандай, пайдасы жетип тура тургандай, коомчулукка пайдасы жетип тура тургандай кылып туруп, ошол вакыфты иштеткенге мүмкүнчүлүк болот да. Ошондуктан иншалла баардыгыбыз мына колдон келишинче ушул вакыф маселесине көңүл бурайлы, вакыф маданиятын сиңиргенге аракет кылайлы. Эптеп эле баягы мына бердим кутулдум эмес, шарт коюп мына вакыф болсо билгендерге кайрылып, мына вакыф кылайын дедим эле ушул нерсени кандай кылсам болот деп туруп кайрылсаңыздар, кайсы эле бир билген кишиге, мечит имамдарынабы же башка бир илимдүү адамдаргабы, алар жол көрсөтөт, мындай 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 кылсаңыз вакыфтын сизге соолу барып турат, мындай кылсаңыз сизге коомго, элге жакшы пайдасы тийип турат деп көрсөтүп айтат. Ошондуктан иншалла ушул вакыф маданиятын сиңирип, ошол нерсеге ишке ашырганга аракет кылайлы.